баарыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Кудай буйруса бир эле нерсени айткым келип турат, алы да эмки олимпиадага талыкпай мээнет кылып Кыргызстанды, мен ойлойм, эл күткөн алтынды биз алып келе албай, ишеничин актай албай калдык деп өзүбүздү күнөөлүү сезип отурам мен ушул жерде. Кудай буйруса эмки олимпиада оюндарында сөзсүз алтын медаль таанганга толук күч аракетимди жумшап, бүгүндөн баштап даярданам мен, кудай буйруса 2028 жылы сөзсүз алтын медаль тагынып келем иншаллах.